Ушул ээрчитип жүргөн кулуну ургач экен. Ассалому алейкум, достор, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн сиздер менен ушул бээни тааныштырып кетейин деп турамын. Анда эмесе бээнин ээси берген маалыматтарды мен сиздерге бир катар айтып өтөйүн. Чу дегенде эле бээ ушул тору бээ экен, ичинде боз дейт. Азыркы дакан урук Жади деген аттан токтогон дейт, жана чоң Жади эмес, Жадинин баласы, аны да Жади деп атап коет экен. Ушул бээ саан дейт, жоош, минги бээ. Баасы 180 000 сом экен. Бээнин бою 1,60тан өйдө деди, узун субагай. Эгер ушул бээ кимге жакса, мен экранга номерлерди калтырайын. Копия. Бээ базар Коргон жеринде турат. Баласы чоң. Чалып байланышып жанында көрүңүздөр. Турган полторашка. Могу баласын. Да. Вот.